Assalamu alaikum. Maşına keç kanalın görüşçüleri jana jazılıçıları. Sizlerge tartulay turgan bul videoda jalan orusunduların görüp ketesizler. Bugün 31. Oktyabr 2021 yıl. Apta günge jekşembe Oş şaarında Japalak unavazarındabız. Batıla mod VAZ 2111'den başta yöreyin. Авалы жакшы көрүнөт. 1979 кыймылдаткыч көлөмү 2.15 230 000 сом. Өзүнүн баягы СССРдеги аптечкалар окшойт. Эксплуатациялоо китепчелери, сервис китепчелери турат. Так, буна азыр açıp versin. Talon görsötöylü. Mınaki kojun apşıfkalar özün bayağı original oturuşlar da bay italyanski salon dep koyat oşondoy. Mına torpedalardan da dağı jaraka jerleri jok. Şunça jılda jaksı sakталган экен ayoy. Пробег 63 000 deyt. Oşo 63'ten aylangan emes pe? Bolgan original пробег, ha? Оригинал пробеги дейт. Аки шунда кылпа сактаса болот экен унаны. Көрдүңүздөр. Ошондо да канча жыл болуп кетип атат буга дагыч. 79 болсо ошондо 42 жыл болуп кетеби? 42 жылдык уна. Көрдүңүздөр кандай сон сакталып жакшынак болуп турат экен. Багылыштуу. Өткөн базарда бир чыккан кезиңер эле. Канча чейин көтөрдү? Bağlı otat, ar kanday. 200 200'e çeyin götürdü. Aha, jakşı. Mel jakşı satıp alıp. Niva. Tak. 2017 kıymıldatkışın kölömü 1.7. Buna jawap turat. Elektro güzgünlör. Al aynikleri elektro götörgüçtü. Tak. Farkop bar. Sizlerden mi? 7,5 bin dolar da odat. Aytılış bas. Yesi can da görmüyor. Şu can da turgan adamlardan sorasam yesi şunday dedi de. VAZ 2104. 1997 кыймылдаткычтын көлөмү 1.5 80 000 сом. Нива. Bir min 991 kıymıldatkışın kölömü 1.6 200 000 som. Tört öngülü öten protektorları jakşı oldu. Niva pikap. 2002. Bunda gündele görüyor muyuz? Ne kruzo atsak çağı. Anca mıça oturu alıp bile getirse olu öğretken bu acirge. 350 bin somda otat. Aytılış bas. Patriot kança oldu otat? 450 bin. Kança? Uaz Patriot. 450 bin som. 450 de yaptı mı? Tamı bağ mı? 2007 kıymıldatkışın kolomu 2.7. Tak. Tak. Kontrolü. Neye kasayım dedim? Oho, bu yerden 0.6 tura döngölöktörü özünçele. Özüne tartatko adamdı. Başına kimden?
Kanatski variant okşaydı. 2000 kıymetatış kolumu 1.6. Aha tak. 5 stupka kanatski variant gene. Kança da otas? 170.000 som. ВАЗ 2107. 4 дөңгөлө өтөйүн ушундай. Жакшы болду протекторлору. 2011 кыймылдаткыч көлөмү 1.6. Багы жок деп. Баасы канча болду? 250 кеми бар. 250 000 сом кеми бар дейт. Мо жерде Нива Chevrolet көрсөтөйүн. 2004 кыймылдаткычтын көлөмү 1.7. Так, салонун көрсөтүп болуп. Жаукпа. Канча деп атасыңар? Басы. 270 000 ачылабы? Же катып тартайбы? Долоон көрсөтүп коёюн. Алдыңкы айнектери электро көтөргүчтүү. Мына электро күзгүлөр регулировкасы. Туманниктер да бар окшойт, а? Мынакей раздаткаларды кошуп бөлүү ошол селектори бар. Бар экен, жакшы. 250 дедиң? 270 000 кеми бар дейт. Гидравлика бар, а? Жакшы. 270 000 сом. Бул капталынан да көрсөтүп койду. Якта иши бар экен да ичинде. УАЗ 2107. 2007. Кыймылдаткычтын көлөмү 1.6. 160 000 сом. Так, мына унаалар көп. Ошондой эле адамдар деле келип көрүп жаккандары мындай сатып алып деле атышат. Бул жерде 15-лерденби? Канча болуп атат? 130 да атат. 130 000 сом. Бортовой компьютер бар, алдыңкы айнектери электро көтөргүчтүү. Отургучтардын жылуутуу системасы бар. Комплектация жакшы эле экен. 2006 кыймылдаткычтын көлөмү 1.5. 130 000, а? Ак Кыргызстандын номеринде экен. Жакшы. ВАЗ 2106. Дөңгөлөктөрү мындай ретро стилде боеп коюптур. 1992 1.3 150 000 сом. Нива 1997 кыймылдаткыч көлөмү 1.7. 250 000, а? 250 000 сом деп атат. Нивалар бирок көп чыгып туруп. Но могу жерде дагы бир Нива турат, бирок баасы жазылган эмес. Ага токтолбой эле колу. Мо Ниваны көрсөтүп коёюн. А, сенденби? Канча болуп атат баасы? 230 000 сом. 230 000. Россия транзит номериндеби? 2002. Ачыкпы? Гидравлика жок болсо керек, а? Жөнөкөй эле. Машина кеч канал. 2007-ден кийин. 2007-ден башталып чыккан экен гидравликалар. Анда мода гидравлика бар болуш керек. 2008 кыймылдаткыч көлөмү 1.7. Баасы канча болуп атат бундуку? 350 000, а?
Hidravlika bar. Oturuşları özünkü je almasılgan mı inamarkaga? Мындай немелер бар экен, регулировкалар. Бул иномарканка окшойт дейби бу дейм да. Пробеги канчаны көрсөтүп аткан? 125 000 км. Жакшы, 350 000 сом, а? Машина кейже. А да бир Нива. 2005. 320 000 сом. ВАЗ 2107 2010 140 000 сом. 140 000. Ушунун жанында ВАЗ 2106 Россия темир номеринде учеттон чыгарылган эмес. Бирлерин аны хром, повторитель поворотасы бар. 2003 120 000 сом. Мына катар-катар тартып өрөтлек. Баалары чекеден жазылып турса. Шуларда катар тартып атабыз, көрүп атасыздар. Баалары жазылып турат, жакшы. Мына 07-ни көрсөтөйүн, 1998 75 000 сом. Жакшы. Так, бул жакта Chevrolet Niva'nın баасы жазылган эмес экен, эми көрсөтүп берели, Россия. Temir numarında uçaktan çıkardım ben. 2012. 07 sende mi? Kaç oldu o tatken? Ne dedin yarın? Olsun. Maşına keyce. Мынакей жыйынтыктайбыз. Видеобузду лайк басып электер басып коюңуздар. Каналга жазылып, жан көрүп аткандагылар жазылыңыздар. Башка маалыматтардан да кабардар болосуздар. Бир эле ушул орусуналар эмес, видеолорубуз башка унаалар да кантип бардыгына тарткан аракет жасайбыз. Ошондуктан жазылып, биздин расмий баракчабызга кирип, өзүңүзгө кызык болгон, жаккан темадагы видеолорубузду көрсөңүздөр болот.